Мыкты жүрөк эриткен чыгармалар менен көпчүлүктүн жүрөгүнөн түнөк тапкан бүгүн бизде конокто Аскат Мусабеков байкебиз. Саламатсызбы Усман таңыз менен? Саламатсыздарбы Усман таңыздар менен, чоң рахмат. Маанайыңыз кандай? Маанай жакшы. Көрүп турбайсыңбы? Сизди жарык дүйнөгө алып келген апаңыз тууралуу баарлашпайлыбы? Анткени энилер күнү мынакей биздин 3-чү жуманын жекшемби күнү. Мен да ушу эфирден пайдаланып жалпы энелерди, акчолук чан апаларды, ак эле чек апаларды майрам менен куттуктайм. Ушу бейиш энелердин таманында дейт, энелерибиз эч качан ыйлабасын, эненин көз жашы төгүлбөсүн, көз жашы акса да ушу кубанычтан чыксын демекчимин. Өзүмдүн апам жөнүндө айта турган болсом, өмүр бою агартуу майданында иштеп келип отурду. Азыр ардактуу эс алууга чыкканына мына 1-2 жыл эле болуп калды. Наматбекова Тамара. Учурдан пайдаланып апам да куттуктайм. Азыр Бишкекке келе жатышат, буюрса алар да абдан сан аркап менин концертиме кандап отуруп өзүлөрү ошо атам экөө ушинтип атышат. Аман эсен келип алыңыздар Бишкекке, мен сизди жакшы көрөм, сизге салам жолдойм. Апаларыбызды кантип жакшы көрбөйбүз? Буюрса. Ал эми айтсаңыз, көпчүлүгүбүз апабыз бизди көбүнчө эркелетет. Сизди кантип эркелетчү эле? Мени ак козу деп койчу кичинекей. Азыр болсо атыма эле айтышат. Ошол эле учурда тилдеп катуу да урушат эмеспи? Кантип урушчу? Урушканда эми кандай десем, көбүрөөк баягы тентек кылганда уруш, бирок мен качып кетчүмүн. Качып кетчүмүн. Анан эсимде ушу кичинекей кезимде санаа жок, ары бери үйгө кирип чыгып ойноп, эшиктин алдында бир сүзмө баштык илинип турар эле, ошону ары бери өтүп эме берчүмүн да. Анан кийин апам ошону ай эмбе кой, бул сырты чаң, көчөдөн чаң кирет, чаңдайт десем макул деп кой эле, кайра ары кеткенден кийин кайра эме берчүмүн. Анан күндө барып ошо сүзмөнүн баштыгын тазалап жууп турчу апам, баары бир эмет депчи. Анан ары бери өтүп эми койчумун. Ошентип чоңойгонбуз. Ал эми азыркы доордо мисалы үчүн бизди десем болот, жана ошол учурда жаштарды эшикке чыгаруу кыйын. Барып ойноп кел деген нерсе азыр кыйын. Компьютерге отуруп атышат да. Мурда бизди үйгө киргизүү кыйын болчу. Айтсаңыз, сиз ошентип үйгө келбей койгондо чыбык менен сазайыңызды берген күндөр болду беле? Биз ошентип келбей койгондо, байкем экөөбүз келбей койгондо же тентип кеткенде атаңар келсин деп койчу. Ошону эле сөздү коркчубуз кээде. Аябай коркконду чоң атам кына барып жатып келчүмүн. Ошондой мезгилдер болгон. Мугалим кишилери да экөө тең анан. Демек бекем тарбиялады. Жакшы. Негизинен айтып коюшат, ата энелер ар дайым уулунун ал акыбалын сурап, үй бүлөлүү болобу, керек болсо уулунун дагы небереси болсо ал баары бир кичинекей бала деп. Сизге дайыма айтылган сөзү кайсы ата эненин? Өзгөчө эненин. Ушу мен бир жака баягы чыгармачыл адамдар сапарда көп жүрөбүз да, ошондо аябай сарсанаа болот. Кээде ушу Бишкекке келгенде уктабай күтүп отурат, 3-4 чейин болобу, анан телефон чала берет. Кээде ошон үчүн баягы эки жака чыгаарда көп айтпай эле кетип калам да. Анан кийин чет өлкөгө барганда ошондо сарсанаа болот аябай. Мен ата эненин жүрөгүн ушундай Кудай таалам жараткан экен да. Муну баягы балам балалуу болгондо билесиң дегендей, азыр ошо чоңойсок дагы бизди да ошентип турат. Курсагың ачкан жокпу, өшүгөн жоксуңбу жана башка. Жылуу кийиндиңби деп. Ал эми бала ошол энеңиздин канча баласы бар, канча небереси бар? Биз 6 бир тууганбыз. Байкем, эжем, мен, анан бир иним, 2 карындашым бар. Ата энемдин ошо 4 небереси бар. Буюрса 4 небересинин саны дагы 4 эселеп көбөйсүн дейли. Негизинен айтып коюшат, бүгүн жалаң эфирибизде эне тууралуу кылалы. Эне канчалык урушса дагы калп урушат. Сыртынан гана урушуп коет, ичинен баары бир элжиреп жүрөгү ооруйт дегендей. Анан айтсаңыз, апаңыздын урушканы же болбосо өзгөчө бир күнү эсиңизде барбы? Акыл насаат айтканы эч качан сиздин эсиңизден чыкпаган? Мындай болду да, мектепте жүрүп тентек кылып же тентек кылдым беле кылбадымбы эсимде эле жок. Ошо анан баягы педсоветтен айтыптыр, өзү мугалим болсо балаңыз ушундай кичине тентек кылды деп. Өзүм бирок анткен менен жакшы окушмун мектепте. Анан ошондо келип айткан эле, сен жөнүндө аябай начар бир сөздөрдү уктум, мугалимдердин көзүнчө
sen kanday adam bolor ekensin депчи. Анан мен кичинекейм, андан жакшы адам болом буйурса, сарсана болбоңуз. Деп ошенткен да. Ушундай мага таасир калтырган да. Анан эми анча-мынча майда чийде урушкандан унутуп деле калдым да. Ал эми азыр болсо майда. Аябай сыймыктанса керек, сизди көрүп мынасын алгыдан көргөндө дагы. Мына өзүңүз келбей, жаныңызга кошо, комузуңузду ала келтирсиз. Бизге кайсыл чыгарманы аткарып бересиз? Жана башында сүйүү деп калбадым да. Репертуарындагы сүйүү жөнүндө чыгармалардын мыктысы деп айтар элем. Манапай Керимбаевдин сөзүнө жазылган Кубат Болотхановдун Лейли деген сүйүү термесинен ичине өзүмдү айтып берейин. Kaşkaya tartıp gülüsün Leyli, kancarsız doldum tilesin Leyli. Kaygındı tartıp kan odo cürüp, mumundu kaçan tuyasın Leyli. Arkağa sok sokçu bir gen egiz bütkün o cürüktöy Leyli. Tel kayıp menin bayıştay Leyli. Cavığı vurdu kayış bay Leyli. Tüğünün damın tat sakçı bir ge. Kurman bekmenin kanıştay Leyli. Asqa üstü taş leylin, asqa da kalgan kojo jaş leyli. Ömür boyuna ört dönüp süygün zulay kaday o jarlar as leyli. Tinatin mestan darican leyli, düğünü gödankı taragan leyli. Süygünün öngün akırı jetet, çın aşık bolgon aradam leylo. Menenna bolot toy Leyli, hangarın sezip togot boy Leyli. Aşıktan şehit oluşkan alar, aytılıp kaldı jomok toy Leyli. Temir kulakın aytılu Leyli, telmire jazgan aysılu Leyli. Tengdeşi joğan özünün başka, tengele tağa kaysılu Leyli. Böyrükçün Leyli, kıyalay bassan böyrükçün Leyli. Kılığın dına bir yolu sezip, kılçay basacağa men geçsem Leyli. Yaşıl bir varça göynükçün Leyli, çaykala bassan böyrükçün Leyli. Şamalın dına bir yolu cıttap, jalganın dana meylütsüm Leyli. Kolçalar bolsun, önümüz hiç kaçan ölçmesin.
Bugün bizde konuktu Asqat Musakibov ağabeyimiz boldu. Gelip bilgeniniz için çoğun rahmat, çıkarmaçılık, iyilik kalayız. Çoğun rahmat barınızlarga. Şu uçurdan paydalanıp, enelerin jalpı mayram menen kuttuktayım. Kırgız eline amançılık, den soğuluk kalayım. 23-24 mayda Ulttuk Filarmonияда өтө турчу өзүмдүн жеке концертиме баарыңыздарды чакырам. Келиңиздер. Сиздердин жалпы жамаатыңыздарга чоң рахмат. Рахмат. Бүгүн бизде Асхат Мусабеков болду. Ал эми биздин эфир улан өрөт.